Мыйзам деген мыйзам, Боконбек мырза. Жаш баланы көндүрүп алыш оңой эле, Зыйнат. Менимче, сен аны өзүң алышың керек. Ал менин апам эмес. Мындан ары менин жашоомо кийлигишпечи. Кандайча? Тынч элеби? Дагы бир жолу түртүп кармаса, куткара албай калышыбыз мүмкүн. Сен карай албайсың баламды. Ал сенин балаң эмес, менин балам. Алып кетип эмне кылдың, көрбөдүкпү? Эмне кылыптырмын? Жайна. Жайна. Ага бир нерсе болду, акыбал жакшы эмес. Сиз операция кылабыз деп айткан экенсиз го. Операция өтө кооптуу болуп жатат. Өзүмдү дагы, силерди дагы калп эле үмүттөндүргүм келген жок. Эгер мага бир нерсе болсо, балдарды жакшылап кара, э. Газиеванын абалы оор. Үйүнө барып, бала чака, урук туугандары менен бир аз убакыт өткөрүп алсын. Ушунун баары менен найман болуп атып. Менин балам, менин балам. Биз сени айыктырабыз, сен өлбөйсүң, Жайна. Биз экөөбүз бактылуу болобуз.